Бир хайп проект менен сиздерди тааныштырып кетейин. 5 доллар салып алат экенбиз, анан бизге VIP ачылат экен. Акча салбай туруп күнүнө 0,12 центтен иштесеңиздер болот. Акча салып, 5 доллар салсаңыздар, күнүнө 2 доллардан иштесеңиздер болот экен. Мынакей, азыр биринчи заданияны аткарам, 0,50 цент төлөдү. Экинчисин аткарам, үчүнчүсүн аткарам, уже 1,5 доллар болду. Төртүнчүсүн аткарам. Мынакей, мага VIP нолдукун да заданиясын VIP ала электен мурун ачып койдум эле, ошон үчүн мунун да заданияларын аткарам. 0,3төн төлөп берет экен, ошондо 2 доллар 12 цент чыгарууга коем азыр. Үч, анан төрт. Мынакей, эми азыр ошону чыгарып көрөбүз. Эми азыр ошону чыгарып көрөбүз. Withdrawты басабыз. Мынакей, 2 доллар 12 цент болду. Азыр ушуну чыгарабыз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар 12 цент деп жазып алдык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдук. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду басамын. Мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф бул 5 долларлык тариф. Акча салбай туруп күнүнө 12 центтен иштесеңиздер болот. Ал эми акча салып, 5 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесеңиздер болот экен. Эми эң кызыгы, бул бир жыл иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 25 доллар экен, күнүнө 12 доллар 52 цент иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 80 доллар экен, күнүнө 42 доллар 32 центтен иштейт экенсиздер. VIP 4 тарифи 220 экен, күнүнө 118 доллар 28 центтен. VIP 5 тарифи 680 экен, күнүнө 371 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 11ге чейин бар экен. Ушунун ичинен биз 5 долларлык тарифти сатып алып, азыр 2 доллар иштеп, VIP 0 менен кошо 2 доллар 12 цент иштеп чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, дагы кошумча Теам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн референс ссылкаңыздарды алып, ушу ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линиядан түшөт экен. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Эми финансы деген жерге кирип көрөлү. 5 доллар салып, 2 доллар 12 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар 12 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 08-ай 05 20:02 өткөн. Бул жакта дагы 20:02 өткөндө чыгарганбыз. Өзүңүздөр көргөндөй, акча автоматически келип түштү. Ушул сайттан, достор, 5 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Аябай чоң процент менен төлөп берет, почти 50% менен. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң, достор. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Акча салуу үчүн мынакей, бул жерди ачып, мынакей, USDT TRC20 түрүндө, Tron түрүндө, BEP20 түрүндө, анан BNB түрүндө, Binance Smart Chain түрүндө салсаңыздар болот экен. Ушундай, достор, ушундай сайт экен. Риск аябай чоң, себеби өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошо риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.